Куршап айылындагы мектептерде окуучулар арасында таза сууга аяр мамиле аттуу конкурс өткөрүлдү. Конкурска 6-7 класстын окуучулары катышып, бул темада дил баян жана сүрөттөрдү чагылдырышкан. Андагы негизги максат окуучулар аркылуу ар бир үй-бүлөгө сууну үнөмдүү колдонууну жеткирүү. Конкурс 1 июнь балдарды коргоо күнүнө карата уюштурулган. Привет честному народу. Знала, что вы любите, что вы очень любите воду. Анткени Куршап айылында суу маселеси курч көйгөйлөрдүн бири. Анда калктын 30% гана ичүүчү суу менен камсыздалган. Мындан улам конкурс окуучуларга сууну үнөмдүү колдонууну жеткирүү максатында өтүп жатат. Сынак Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкынын колдоосу менен өткөрүлүп, биринчи орунду алган окуучуларга атайын белектер тапшырылды. 1 июнь карата. 1 июнь карата андай иш-чаралар болуп жатат. Мен бул жерден 1 орунду алып жатам. Абдан мындай кубанып, өзүмдө мындай башкача сезимдер болуп жатат. Таза сууга аяруу мамиле кылууга карап конкурстар өтүп жатат. Мен болсо ошо таза суудан дил баян жазып 1 орунду алдым. Ошо биз болсо ошо Кыргызстанда таза суу чыгып, суу тартыш болбой, ар бир үйүбүзгө суу кеңири жетип калса жакшы. Да, су жок жана ошо су жок болушу үчүн бизге сууларды чыгарып бериши үчүн каалайбыз. Жана бардык үйлөрдө суу чыгышын каалайм. Айыл өкмөтүндө Куршап айылында чындап таза суу өтүн, таза суу маселеси өтө татаал жолдо турган үчүн ар бир ата энеге, ар бир үй бүлөгө ушу окуучулар аркылуу жеткирели. Şu suğa, taza suğa ayarlı mamile jasası için şu bizim okuşlar artık yetkilili degen maksatı ötkörüp jatabız. Анткени Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкынын каржылоосу менен Өзгөн районунун 3 айыл өкмөтүндө суу маселеси чечилүү алдында турат. Алар Дөңбулак, Мырзайке, Куршап айыл өкмөттөрү. Анда суу кампалары курулуп 15 айда бүткөрүү пландалып жатат. Ага 6 миллион евро бөлүнгөн. ЭБРР банкынын проектин алкагында ушул таза суу ишка таза суу реабилитациясы азыр жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө ушул Куршапта, Мирзакеде чоң жумуштар башталды, Кудай кааласа. Бул жумуштар 15 айда бүтүш керек. Эмки жылдын апрель май айларында бүтүп, муну өткөрүп бериш керек. Биз ушул таза суу проектинин алкагында бүгүнкү күндө ушул мектептерде ушул жаш өспүрүмдөрдүн арасында ушул таза сууга аярлуу мамиле деген атайын конкурс жарыялап, ушул биздин проекттин алкагында биз ушуну өткөрүп жатабыз. Бүгүнкү күндө облустун калкынын 80% таза суу менен камсыз болгон. Ош облусунун аймагында жалпы 493 айыл болсо, анын 407 таза суу менен камсыздалган. Алмагүл Эркебай кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.